туткан күнүңүздөр менен достор, бүгүн биз аял затына эң керектүү үй шартында колдоно турган продукция жөнүндө сөз кылып кетебиз. Бул биздин эң жакшы көргөн, менин акыркы убакта фаворитим деп айтсам болот. Бул дом, фаберлик дом сериясынын продукциясы. Бул универсальный пятновыводитель артикулу 110-50, салмагы 500 грамм. Экинчи продукция бул кислородный отбеливатель артикулу 110-49, бул дагы 500 грамм. Негизи эле биз отбеливатель дегенде билебиз, что ар бирибиздин аял затынын үйүндө жолдошунун ак рубашкалары бар, болбосо ак чачыктары бар, жаш балдардын мектепке кие турган рубашкалары бар. Ошол учурда биз ушул кислородный отбеливательди колдонуп и негизи эле кездемелерди таптаза кылып аппак кылып койсок оңой кирлери дактары чыгат. А мынул пятновыводитель универсальный, бул эмнеге универсальный? Эгер сизде үйүңүздө кокустан газ жүй турган каражатыңыз жок болуп калса, бул менен газды деле жууп койсо болот. Эгер кокус килемиңиз кир болуп калса, килемди деле жууп койсо болот. Мындай дивандардын обивкаларын деле жууп койсо болот. Негизи эле бул аябай универсальный. Мен муну көбүнчө кир жуатып стиральный машинага жарым чай ложкасы бар өзүнүн, ошонун жарым кылып биздин фаберликтин порошогуна кошоп, мондай ложканын жарымын салып койсок болот. Негизи эле бул аябай универсалдуу, тактарды аябай сонун кетирет. Бирок азыр биз башкача эксперимент жүргүзүп көрөбүз, иш жүзүндө көрөбүз кандай эффект берерин. Анда эмесе биз мындай стаканга 2 суу алып алдык. Бул сууну мен бир аз жылуураак кылып алдым. Эмне дегенде биз постоянно эле сууну негизи эле жууп атканда бир аз жылуураак кылып алабыз. Кадимки эле зеленка, билесиздер, бул зеленка аябай кетиши кыйын. Андыктан биз зеленканы алабыз, сууга бир аз кошуп алабыз. И аралаштырып алабыз. Өзүңүздөр көргөндөй бул жерде и мына өзүңүздөр көргөндөй пятновыводительде мен канча алып атам, бир чимчим. Аз кошобуз, көп кошпойбуз, аябай экономичный болот. И экинчисине биз отбеливатель тоже мына бир чимчим эле кошуп алабыз дагы и жакшына аралаштырабыз. Да, полного растворения деп коет. И көз алдыңыздарда карап көрсөңүз, бул аябай тез агартат. Бир, эки, үч деген заматта бизде и пятновыводитель, и отбеливатель өзүңүздөр көргөндөй иш жүзүндө аябай сонун таптаза аппак кылып койду. Эми ар бириңиздердин, ар бир үй кожойкесинин үйүндө бул боло турган сиздердин эң жакшы көргөн продукцияңыз болуш керек. Эмнеге дегенде мен мунун сапатын көргөндөн кийин мен ар бир адамга 100% гарантия менен сунуштай алам. Андыктан сиздер менен Исмаилова Лиля болду. Жакшы калыңыздар.